Азаттыктын иликтөөсүндө Кыргызстандан 700 миллион доллар чыгарып кетти делген жарандар бажы кызматынын маалымат базасында жок. Бул тууралуу мекеменин башчысы Алтынбек Торутаев билдирди. Депутаттык комиссиянын бүгүнкү отурумунда 10 миң доллардан ашык акчаны алып өтүүдө чек арада милдеттүү түрдө толтурулуучу бажы декларациясы тууралуу сөз болду. Бажы кызматынын башчысынын маалыматында 2011-2017 жылдары Кыргызстанга 37,5 миллиард долларлык товар импортталган. Эл өкүлдөрү бул аралыкта иликтөөдө айтылган Саймаити жана Абдырас фирмалары канча жүк алып киргенине кызыгышты. Биздин бажы статистикасында 2015-16-17 жылдары тышкы экономикалык түшмөдү жүргүзүптүр Абдырас. Ошондо 2015 жылы 2 миллион 370 миң долларга жүк алып келиптир. 2016 жылы 370 миң долларга, 2017 жылы 18 миллион 371 миң долларга жүк алып келди. Жалпысынан бул Абдырас компаниясы өзүнүн ишмердигинде 21 миллион долларга жүк алып келди. 3 жылда. А белки Айеркен Саймати боюнча? Айеркен Саймати как учитель фирмаларда жок. Парламентарийлерде Кытай менен Кыргызстандын товар айлантуусунда эки өлкөнүн көрсөткөн маалыматындагы айырма 3 миллиард доллардан ашканынын себеби кызыктырды. Бажы кызматынын маалыматы боюнча Кытайдан келген жүктүн баасы 2 миллиард долларга жеткен. Кытай тараптын эсеби боюнча 5 миллиард долларлык соода жүргөн. Алтынбек Торутаев ортодогу айырма эки өлкөнүн бажы кызматтары кирген чыккан товарларды эсеп жүргүзүүдө эки бөлөк ыкманы пайдаланганы менен түшүндүрдү. Ошондой эле Кытай тараптагы соодадагы сандарынын мындай ажырымы Казакстан, Россия жана АКШ менен дагы бар экенин кошумчалады. 70 миң штук высокий экраны бизге импорт болуп келиптир. Бул казак эме кытайлардын данныйлары боюнча 41 миң эме высокий экрандар. Биздин маалымат боюнча бул 30 штук келген. Көп ишенбей турам да, мисалы үчүн Россияга келип туруп 70 миң кран кирди десе, Россияга болгон 30 кран кирсе, анан алар унчукпай калып, а биз ушундай методология башка болуп калыптыр. Ошону себебинен ушинтип калыптыр деп Россия жөн калбайт да. Себеби мына сиз өзүңүз азыр жарыя кылган цифра менен абдан чоң нерсени айтып атасыңар да. Бул эмне деген, азыр билесизби, бир кран канча турат? Бир эски бир 10 жыл болгон крандын бер жагы 100 000 долллардан азып турат. А 70 000 кран деп атасыңар, анда 69 970 кран бизге жазылып кирип атса, анда 3 миллиард 600 миллион доллар эмес, андан да көп болуп кетчү. Эл өкүлдөрү ошондой эле транзиттик жүктөрдүн бажыдагы текшерүүсү кандай жүргүзүлөрүнө кызыгышты. Кытайдан Кыргызстанга жүк ташуу кандай жүрөрүн анык түшүнүү үчүн депутаттар логистикалык ишканалардын биринин өкүлүн да чакырышкан. Обычные коммерческие банки с нас запрашивают очень много, кучу документов, да, к определенному переводу денежному. Мы всегда доносим инвойс, грузовую таможенную декларацию, контракты. И мельчайшее, если банку что-то не нравится, они отказывают нам в платеже. Вопросов возникает не только к нам, да, как к предпринимателям, а в большей степени, наверное, вопросов здесь возникает в банковской сфере. Где комплайнс, который допускал эти переводы, да, этих наличных средств в Китай? Руслан Эсаналиевдин айтымында азаттыктын иликтөөсүнөн кийин фискалдык органдар бардык логистикалык ишканаларды текшерүүгө алган. Ал эми прокуратура болсо кылмыш ишине тиешеси жок ишкерлерди негизсиз текшерүү мыйзамга каршы экенин айтып, даттанууга кеңеш беришти. Ал эми Туркияда киши колдуу болгон Айеркен Саймаитинин өлүмүнө анын Кыргызстандагы ишмердүүлүгү себеп болгонбу деген суроосуна башкы прокуратуранын өкүлү азырынча жооп бере албастыгын билдирди. Масабел Өкбеч Жагвар Турцияда кылмыш иши менен Айеркен Саймаитини өлтүргөн фактысы боюнча кылмыш иш өтө оор категориясына кирген себебине байланыштуу Турция өлкөсүндөгү соттук процессинин талаптарына ылайык бул Турцияда кылмыш ишине жашыруун түрдө деген гриф коюлган. Бизде да ошо аракетти жасаган болчу деп кылмыш иш бар. Алдагы маалыматтар чечилүүгө жол бербейт да мыйзам. Бүгүнкү отурумда депутаттар башкы прокуратурага ишкер Хабибулла Абдукадырдын ишмердүүлүгүн текшерүүнү тапшырышты. Кийинки отурумда депутаттар өздөрүнүн кесиптештери Искендер Матраимов менен Алтынбек Сулаймановду да угуша турган болду. Депутаттык комиссиянын төрагасы Талант Мамытовдун айтымында бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовду эл өкүлдөрү чакырыша элек. Белгилей кетсек, өткөнкү жыйында Райымбек Матраимовдун дагы пикирин угуу сунушталган эле. Эрмегат Токуров, Болот Исаев, Урмат Мамбеталиев, НТС.